Өзүбүздүн методикалар бар. Дополнительный биохимический исследование деп коет, ошону бияктан жүргүзөбүз. Бул мазоттук растетип алып микроскоптон карайбыз. Борбор калаадагы кардарлар көп Ош базарындагы эттер алгач ушул лабораториядан текшерүүдөн өтөт. Иш убактысы түнкү саат 3-тө башталып, атайын жолдомо кагазга ээ болгон соң сатыкка коюлуп, күмөндүү эттер республикалык лабораторияга жеткирилет. Мында жалпы 23 кызматкер күн сайын орточо 30-40 килограмм этти текшерүүдөн өткөрөт. Бияка келгенден ошол ветеринардык справкасын текшерип, туура жазылган болсо союлуп келген мал ички орган менен келет да, өпкө боор, жүрөгү, башы, көк боор, жылкынын эти түшөт, асыным, уйдуку түшөт, койдуку, чочконуку да текшерүүдөн өтүлгөндөн сатылат. 2012 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген Адал индустриясын өнүктүрүү борбору 80ге жакын компания менен келишим түзүп, ишканалардын адалдыгын тастыктоо боюнча атайын система иштеп чыккан. Алардын 15ке жакыны эт продукциясынан өндүрүлгөн заттар. Борбордун максаты башаламандыкты алдын алып, эреженин сакталышын көзөмөлдөөгө салым кошуу. Анткени азыр адал белгилерине мыйзамсыз түрдө ээ болгондор көп экенин көптөгөн жылдардан бери бул багытта иш алып барып келген Мыктыбек Арстанбек айтат. Тамак аш азыгынын чийки зат кезинен керектөөчү нозуна чейинки чынжырдын бардыгы адалдыгы тастыкталыш керек. Анын өзүнүн технологиясы, стандарттары бар. Чийки зат кезинде кандай талаптарды коет шарият, өндүрүү процессинде кандай талаптарды коет, жана ташууда, сатууда, сактоодо кандай талаптарды шарият койсо, биз ошону стандарт кылып иштеп чыкканбыз. Ошол стандарттар негизинде ошол көзөмөлдөнөт. Жана ошону сактагандыгын биз тастыктайбыз. Мыйзам чегинде келишим менен жумуш алып барган жеке борбор жакында башка стандарттар боюнча да иштөөгө камынып жаткан чак. Ал ортодо адал маселесине мамлекет дагы соңку мезгилде көбүрөөк көңүл буруп жатканын серепчи кошумчалайт. Мамлекет эми бутка туруп келатат адал маселесинде. Эми малга киришти. Канча тармак турат. Ошондуктан биз өткөндө сураганбыз. Биз жабылабызбы же болдубу? Өзүңөр иштей бересиңер. Жок, силер керексиңер дейт. Демек биз азырынча керекпиз. Адал бул шарият нормалары. Рынок светтик. Адалды керек болсо күндө эгерде мал союу процесс болсо күндө текшерип туруу керек болот. Ар бир малды карап туруу керек болот, да. Биздин мамлекеттик кызматтар бир жылда бир гана текшерүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Уруксаты бар. Анын үстүнө мамлекет ишкерлерди текшерүүнү жеңилдетүү максатында өтө азайтып атат текшерүүлөрдү. Мынау маселени чечиш керек. Мыктыбек Арстанбектин баамында айрым мусулман өлкөлөрүнүн адал азыктарды таппай калган учурлар да кездешет. Бул коомдук адамдардын маданиятынан көз каранды. Ал билдиргендей, азыктанып жаткан тамак ашынын курамын билүүгө кызыккандардын динамикасы байкалууда. Мамлекет менен жеке ишканалар тыгыз иш алып барса, 5 жылда Борбор Азияда адал стандарттар боюнча Кыргызстан лидерликке чыга алат дейт ал. Диний да билимибиз бар. Үйрөтө алабыз адал стандарттарын. Мен ушуну айтып атам мамлекетке. Келгиле башка мамлекеттер биздин стандарт менен жашасын. Мына таможенный союз, эмне болуп атат? Силердин продукцияңар биздин стандартка жооп бербейт деп кыйнап атабы? Биз эмнеге айтпашыбыз керек 5 жылдан кийин? Силердин малыңар биздин стандартка дал келбейт экен деп. Эмне үчүн айтпашыбыз керек? Жакынкы күндөрү эттерди экспорттоо боюнча инвентаризация жүргүзүлгөн. Алсак министрликтер менен биргеликте жумушчу топ түзүлүп, азыркы учурда 86 мал союучу жайгатталды. Заманбап шарттагы жаңыларын ачуу иштеринин алкагында Бишкектин Лебединовка аймагында өлкөдөгү эң чоң ишкана курулса, Кочкор, Алабука, Өзгөн райондорунда да 4 жайды ишке киргизүүгө кам көрүлүүдө. Алар Кыргыз Орус өнүктүрүү банкынын каржылык колдоосуна таянат. Экономика министрлигинин адал индустрия секторунун башчысынын айтымында, бул тапта өнөр жай жана мал союп иштеткендерге Айыл банк аркылуу 6% менен насыя берилип жатат. Азыркы маалымат боюнча 6 ушундай мал союучу предприятияларга берилген. Потребительдер өзүлөр жанакы QR-код система менен электрон система телефону менен такагандан кийин эле бул эмнени билдирет? Бул мал продукция каяктан чыкты, кайсыл Кыргыз Республикасы, мисалы кайсыл мал союучу жактан кетти, кайсыл компания колбасабы же конечный пунктка чейин бүт жанакы срок хранения чейин полностью бүт изилдөө системасы келип чыгып атат. Бул жана биздин потребительдерге абдан керектүү нерсе маалымат болуп атат. Маркировка халалбы же халал эмеспи таксусоочу жагынан берилип атат да, электронный система деп коет да маркировка. Адал түшүнүгү сапатка таянат, анткени бул система экспорттун санын өстүрүүдө орчундуу орунду ээлейт. Идентификация деп коет, бул жана малды эсептөө саны болуп атат. Кыргызстанда бул жактан биринчилерден болуп биз болуп атат, ишке ашып атат. Азыр чоң бодо малдарга могул жылы Кудай буйрса бүтөт.
Министерство сельского хозяйства ветеринарный инспекция менен чогуу биргелешип жасап атабыз. Андан тышкары жана майда мал союучу малдарга идентификация болот да. Эл аралык изилдөөчүлөрдүн маалыматында адал продукция менен кызматтардын рыногу 1,1 триллион долларды түзөт. Мисалы Россия аталган продукцияларды керектөө боюнча 6-орунда турса, Казакстан дагы мындай азык-түлүктөрдү аз эмес көлөмдө сатып алат. Ал эми Тажикстан адал стандартка төп келбеген эт продукцияларын импорттоодон баш тарткан. Эске салсак, Кыргызстанда товарга адал сертификатын берген жеке менчик 12 компания бар. Жайнагүл Талас кызы, Азат Муратбеков, Пирамида.